Ассаламу алейкум рахматулла баракат, жамаат. Күн аябай көзгө чагылып атат. Ушинтип бир жымшыйып алып, бир тартайын дедим, туугандар. Баарыңыздарга Аллах Таала мээрим ырайым болсун, туугандар. Анан бүгүн канчанчы март болуп кетти? Март, туугандар, 24-март, күнгө карата дүйшөмбү, 2025-жыл, туугандар. Эртең мененки таңкы өзүмчө таза адабий тилде сүйлөп көрөйүнчү деп чечип атам, туугандар. Таңкы 8ден 30 өткөн учуру, туугандар. Коэффициенттин баягындай зонага жанып аткан учуру. Мынакей, көрүп алсаңыздар болот, азыр жанымда такыр жок эчтеке. Буюрса, 1.6 менен жанып аткан жака барабыз, туугандар, ошол жактан заказды алабыз. Эми жымшыйсам жымшыйып тартам да, туугандар. Бул силер үчүн гана, бул видео сиздер үчүн гана. Ысыкты ысык дебей, суукту суук дебей, ошо сиздер үчүн кызматты көрсөтөбүз го, туугандар. Анан баса реклама боюнча 5055 номерлерге кайрыла бересиңер, туугандар. Сиздер үчүн ар дайым кызматтабыз, абсолютно майдын 1ине чейин бекер, туугандар. Андыктан кайрыла бересиңер, туугандар. Баарыңыздарга ассаламу алейкум. Секин баягы 1.6 менен жанган жерге келип алдык, туугандар. Заказ жок. Неге дебейсиңерби? Рейтинг түшүп кеткен. Эми ыйлагыдай эле болуп түшүп кеткен. Анан, туугандар, кантип ночто жүрөсүз, кантип ночто айдайсыңар дейм да, таң калдым мен. Бирок молодец экенсиңер, эркекче айтканда, молодец экенсиңер. Ночтогуларга сабыр бере берсин экен. Кечээ күнү 2 күн ишке чыгып алып, туугандар, эми соосу жок да, туугандар, соосу жок. Бүт ичкендери салонго кусуп аткан, ичсем болобу, чексем болобу дейт. Ого ким уруксат берет же уруксат бердирип көндүрүп койгонсуңар? Мен эми кээ бирлер уруксат береттир да, эми айла жок. Мен кечээ күнү уруксат бербей койдум эле, туугандар. Рейтингди 2 күндө -14кө түшүрүп койдур, туугандар. Эми бул деген вообще эле деген да. Служба поддержкага жаздым, чалдым, такыр эместер болбоду деп, 2-3 күндөн кийин жолугайын, айтабыз депчи. Ошого, туугандар, ушу ночко чыкпай эле болгулачы. Жок, ночко чыкпай эле болгулачы. Эми может, кимдир бирөөгө жакшыдыр, эми кимдир бирөөгө, эми билбейм, али нервиңер ошондо кетет окшойт. Мен денде жүрүп нервим кетпеди эле да. Ошо ночто кетет экен да, көрсөм, ночто кетет экен. Ночтун иши жакпады, туугандар, ачыгы. Туугандар, биз бонус турган жерден алганбыз, 1.29 мененби, а так 1.60 менен жаап берет да. Калганынчы 31 паланчасын эме кошот да Яндекс. Муну үйдөн окшойт, муну үйдөнчү же мунусунанбы, кыскасы, чуйканын бирөөсүнөн да. Кеттик эмесе жумушка. Мындар 16 мүнөт алып келдик, 108 сом бонус. 556 рубль. Для улучшения качества обслуживания поставьте нам Нормально. оценку в приложении. Иштейбиз дальше. Эртең мененки пробканы карабайсыңарбы, туугандар? КАТтагы могу пост, туугандар, ушуга окшогон посттор бар экен Питерде. Аны көрсөңүздөр, пост деп сезе бересиңер, элестете бересиңер. Бирок көпчүлүк эмелери талкаланып кетиптир. Бул деле иштебей атат окшойт, конторасы такыр иштеген жок. Мурун могул жерге коюп текшерип мекшерип дагы бирдеме кылып эле. Могу эмне, камера коюп койгон бул жерге? Могул камера да азыр секин биякты тартат азырчы. Мына ошол жерден бул жака кирбесең, ошо тартат штрафтан, анан алып келип берет да, сонун кылып келет штраф. 20 менен кыбырап бараткансың КАТта, клиент жок. Туугандар, 7 мүнөттө. Спасибо за поездку. 567. Заказ будет оплачен наличными. Күтөбүз Для эми. улучшения качества обслуживания Берер поставьте жакшысын. нам Ана. оценку в приложении. Бисмилля деп ишке чыктык. Эми буюрса, газын басабыз, туугандар. 20. 8 мүнөттө келишти. Спасибо за поездку. Заказ будет Буюрса. оплачен картой. Для улучшения качества обслуживания поставьте нам оценку в приложении. Бир дагы бир дальний заказ берип койду го, машалла. Алла ыраазы болсун. Жумуш жакшы башталып атат, буюрса. Машаллах, машаллах. Туугандар, 40 мүнөттө алып келип таштаптым. Туугандар, мондай дачага келдик. Но дачанын артында эмне бар дебейсиңерби, туугандар? Азыр көрсөтөм да силерге. Силер үчүн баарына даярмын го. Туугандар. Силер үчүн баарына даярмын азыр. Мощный, мощный жерди көрсөтөм го, туугандар. Мына жерде үйдү карап койгон. Та-та-та-там. Та-та-та-там. О, ол жакта эмнени көрүп атасыңар, туугандар? Ол жакта эмнени көрүп атасыңар? Пляж го, пляж. Пляж. Мына адамдардын үйү зор жерде экен де. Машаллах. Зор жерден үйдү алып койгон экен де. Участокду алып койгон экен да. Машалла, машалла. Машалла. Пляж, о, пляж. Сюрприз, ребята, сюрприз. Сюрприз. Ола. Туугандар, сүйүнгөнүмөн эчтекени карабай айдаппын го. Ана. Ана, азыр парковка кылайын. А? Парковка кылып туруп, жакшынакай кылып туруп. Анан тартып көрсөтүп берем да силерге, туугандар. Силер үчүн го бул видео. Туугандар, таштарды атайын алып келип коюп койгон окшойт да. Тоңуп калыптыр го, муз. Качан эрийт эми? А? Аягы көрүнбөйт го. Аягы көрүнбөйт го. Буга түшсөм деле күйүп кетчүдөй эмес экенби бирок, а, туугандар? Буга түшсөм деле жөн эле көтөрөт турбайбы? Мына карап койгула. Суу жок го. Учуп жүрөт мунун каргалары. Пляж, бияк пляж. Элдер отдыхать этип жүрүшөт. Онондо жата турган, отура турган скамейкалар. Бул жерде кийимдерди алмаштырышат, кирип алышат. Онун эмне чыгып калган, э? Туугандар, коркунучтуу экен. Коркунучтуу болот экен, э? Капыс жарылып кирип кетсем эмне болот дегенчи. Суукта тоңуп калсам эмне болот депчи. Чё-то жерде эмне бар, э? Эмне? А? Эмне болуп? Туугандар, 17 минутада 400 рубль. Буга чейинки заказыбыз почти 900 сом болгон, туугандар. Бул канчанчы заказ болуп калды? 5-чи заказ, 6-чы заказ айдоо ушундай. Ана 26 мүнөттө келипмин, э. Спасибо за поездку. Заказ будет оплачен. Жамгыр жаурду. Для улучшения качества Жана эле күн чыгып турду эле. Жамгыр жаурду. 9 мүнөттө алып келипмин, туугандар. 206 рубль. Спасибо за поездку. Заказ будет оплачен картой. Для улучшения качества Коэффициент жанып кетиптир го. Поставьте нам оценку. 1.12 менен түшүп алыптыр, туугандар. 1.12 менен түшүп алыптыр. Түшсө алабыз да. Центрде ушу майдалаганы бар го. Майдалап. Жамгыр болсо жаап атат. Шатыратып эле. Туугандар, 13 минутта алып келдим. Спасибо за поездку. Заказ будет оплачен картой. Для улучшения качества обслуживания поставьте нам оценку в приложении. Недовольный болуп кетип жатат го. Мен да недовольный болуп коеюнчу. Туугандар, 17 минут, 18 минут алып келдим. Спасибо за поездку. Заказ будет оплачен наличными. Для улучшения Туугандар. качества обслуживания поставьте нам оценку в приложении. Мындай пут эми кетип калыптыр эми, вообще ужас. Туугандар, 1 саатта алып келип иштепмин. Па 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 па. Спасибо за поездку. Заказ будет Па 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 оплачен па. картой. Для улучшения качества обслуживания От меня поставьте нам пятерка. оценку в приложении. Пятерка. И туугандар, бирок пробка центрде көч болуп калды. Көч болуп калды. Туугандар, 50 минутта алып келдим. Спасибо за поездку. Тан-тан-тан-тан. Заказ будет оплачен картой. Для улучшения качества обслуживания поставьте нам оценку в приложении. Па-па-па-па. Бир заказ кылып, эки заказ кылып, үч заказ кылып, төрт заказ кылып домой кылып коеюнбу. Бүгүн машалла жакшы болуп атат. Туугандар, 913 рубль. Спасибо за поездку. Заказ будет оплачен картой. Для улучшения качества обслуживания поставьте нам оценку в приложении. Тоже вокзалдан экен го. Тоже вокзалдан. Тоже вокзалдан экен го. Көрөбүз да азыр. Көрөбүз. Туугандар, акыркы заказым. 454 сом. Спасибо за поездку. Заказ будет оплачен картой. Болду. Для улучшения качества обслуживания Отдыхать поставьте нам этип атат оценку в 2 приложении. саатка. 2 саатка эмес, до утра отдыхать этем го, болду. Мага дагы. Туугандар, жалпыңыздарга кутман кеч. Буйруса деп ишти аяктадык, саат 10:40 өттү, туугандар. Анан Алла деп. Иш, бүгүн ооруп алып, чындыгында чарчап калдым мен. Чарчап калдым. Видеого тартышка деле чарчап аттым. Иш кылганда чарчап аттым да, кыскача. Канча таптыңар дегениңерге, туугандар, эми айтсам айтпасам, туугандар. Кээ бирлер жаман көрөт экен да, кээ бирлер жакшы көрөт экен, кээ бирлер туура түшүнөт экен, кээ бирлер туура түшүнбөйт экен, туугандар. Анан кыскасы, расходуман сырткары 5-6 миң акча таптык, туугандар. Анан мына бензини, жеген ичкенинден сырткары, туугандар, акыркы расходубуздан ошо. Анан туура түшүнгүлө, эмнеге али акчаңы көрсөтпөй атасың депчи. Эми туугандар, эми көрсөткөндөн эми чындыгында мындай эме жок да, туугандар. Таксиде деле, например, иштей алган иштейт, туугандар, ачыгычы. Бирок таксинин акчасы чогулбайт. Көпчүлүк учурда чогултуш кыйын болот, ачыгы. Наличкада ага кете берет, буга кете берет, кете берет. Эми менде семья, бала чака бар учакта. Кете берет да, мындай бияка, бияка, бияка болуп отурупчу. Ошого эми алардын баарына шүгүр. Ошолор бар, биз иштеп тиричилик кылып тытынып атабыз, туугандар. Эмесе Алар жок болгондо биз кантер элек? Ушу тапканыбыздын берекеси болбой эле эме кылат элек. Ошол, туугандар, баарыңыздарга жагымдуу кеч каалайм. Буюрса, кийинки видеого чейин көрүшкөнчө, салам алейкум.